Жакшы, кызым, отурабыз, жашоо жакшы. Кандай башталды? Сыналып көрүп отурасызбы? Күнүм эртең менен башталат. Чыгам дагы, эмени жегенден кийин чыгып сыналгы көрөм. Анан кийин, кыскасы, көңүлүм ачык да, маанайым жарык, отурам. Жакшы, баардыгы жакшы, кызым. Эч эме кыйынчылык жок. Бул жерде иштегендер баары жакшы карашат. Бирден бир ыраазымын директор эжеме, иштеген адамдарга, кыздарга, баарына рахмат, ыраазычылыгымды билдирем. Бул жакта сыналгыда сизди Кыргызстанда, ошондой эле 50дөн ашык мамлекет көрүп жатат. Салам жолдоп коюңуз, жылуу каалоо тилектериңизди айтып коюңуз. Эми баарыңарга чоң рахмат. Бизди көрүп аткан балдарга, кыздарга рахмат. Бир гана жери, жаштарга айтарым: ата энеңерди ушундай жерге жөнөтпөгүлө, мүмкүн болушунча өзүңөр багышка аракет кылгыла. Мына мен дагы келбейт элем, менин тагдырым ооруп калып ушул жерге келип отурам, аларга оорум тийбесин деп. Эми Кудай буюрса, уулум 25ке чыкты, үйлөндү. Эң кенже уулум үйлөнүп, эми келип алып кетет деп күтүп күтүп отурам. Үзүлбөгөн үмүтүм ошол. Эч нерсе кыйынчылыгым жок. Бир гана, ну, бала жытын жыттагым келет, баламды күтөм. Качан болсо дагы күтүп, кусап алып, сагынып сагынып отурам. Ошол менин тилегим эле ошол. Кыскасы, жаштарга: ата энеңерди ушундай жерге жөнөтпөгүлө, өзүңөр караганга аракет кылгыла. Карысы бардын ырысы бар деп айтат. Карысы бар үйдө ырыскы дайым болот. Карыларды эч качан унутпагыла, айланайын, менин жаштарым, менин балдарым, кыздарым менин. Ошол менин тилегим, менин эмем ошол баардыгы. Мынакей, чындап эле өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жерде баардык шарты түзүлгөн: жатаканасы, кийим кечеси, баардыгы ордунда, бирок балдарынын мээрими жетишсиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ата энелерибизди ар дайым сыйлай, барктай билели, ата энелерибиздин көзү барында сыйлай жүрөлү. Эми бул.